Бул күнү Борбордук стадиондо майрам көркүн ачкан боз үйлөр тигилип, Баткен району жана Баткен шаарынын уюштуруусунда кайнатылган сүмөлөк ачылды. Ошондой эле иш-чаранын катышуучулары улуттук тамагаштар жана колөнөрчүлүк боюнча коюлган көргөзмөлөр менен таанышып чыгышты. Майрамдын урматына даамдуу тамактарды жасап келген ак эречек апалар каалоо тилектерин айтты. Биз ушундай Нооз майрамы жылда белгилөөчү кыргыздын улуттук бүтүн тамагаштары канча ата бабаларыбыздан өткөн бардык түрлүү тамактар менен биз келдик. Бүгүнкү Нооз майрамыңар менен туу болсун, ел жутубуз тынч болсун, аман болсун, балдарыбыз баардыгы бактылуу болсун. Ушундай элде болуп жаткан жыл дале ушундай Нооздарды өткөрүп жүрөбүз. Андан кийин майрамдык иш-чаранын салтанаттуу бөлүгү башталып, сахналаштырылган көрүнүш коюлуп, бийлик өкүлдөрүнүн куттуктоо сөздөрү айтылды. Биз бүгүнкү мамлекетибиз бар. Алдыбызда бул жердеги концерт коюп аткан балдарыбызды көрүп туруп айткым келет. Биздин келечегибиз бардык. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү Нооз майрамыңыздар менен Коргоо министрлигинин жетекчилигинин атынан, бүт өздүк курамынын атынан сиздерди чын дилимен майрамыңыз менен куттуктап кетким келет. Аманчылык болсун. Элибизде, жерибизде тынччылык болсун. Жашасын Кыргызстан. Баткен элин экени коргоонун зор үлгүсүн көрсөтүп, жалпы элдин атуулдук сезимин ойготуп, билимдигин чыңдап башын кошо алган улуу касиетке ээ деп ар дайым сыймыктануу менен айтып келебиз. Чекарага чеп болгон баатыр элиме дагы бир жолу тили ыраазычылыгымды айтамын. Ошого удай эле майрамдык иш-чара концерттик программа жана улуттук спорттук оюндар менен коштолду. Нооз майрамына карата ошо спорттун 6 түрү боюнча мелдештер уюштурулган. Бул биринчиден кыргыз улуттук классикалык кыргыз күрөшү, анан көкмөр оюну, таяк тартыш, кол күрөш жана аркан тартыш боюнча оюндар өтүп атат. Таш көтөрүү да бар. Булар негизинен ошо элдин жалпы массасы келип аткандыгына байланыштуу баардыгын ушу Борбордук стадионго уюштурдук. Баткен шаарында өткөн Нооз майрамына кошуна Өзбек Республикасынын Сох жана Рыштан райондорунун бийлик өкүлдөрү келип, кыргыз элин улустун улуу күнү Нооз майрамы менен куттуктады. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.